Доуштарды кол менен саноонун расмий жыйынтыгы чыгары менен Жогорку Кеңештин 7-чи чакырылышына кимдер келери аныкталат. Жаңы депутаттардын алдында элдин ишенимине кирүү милдети турганын адистер айтат. Депутаты, которые пошли, а пошли они прежде всего с опорой на свой конкретный электорат. Жаңы парламентке келе турган депутаттар, партия ичиндеги талапкерлер дагы, округтан дайындалып келе турган депутаттарды бул ирет эл өзү тандады. Эми алар партиянын же округтун кызыкчылыгы үчүн гана эмес, өзүлөрү буга чейин берген убадаларын аткарышы керек. Мында жогорку кеңешке келгендерди эл көзөмөлгө алары да айдан ачык. Себеби бул ирет эркин таза шайлоого шарт жаралып, коомго өз тандоосун жасоого мүмкүнчүлүк түзүлдү. Жогорку кеңештин жаңы депутаттарында эркин мандат деген болбойт. Алар императивдик мандат алышып, шайлоочулардын ишенимин актабаган депутатты мөөнөтүнөн мурда кайра чакырып алуу мүмкүндүгүнө мыйзам эми жол берет. Эксперттер шайлоо өнүктүгүндө түзүлгөн бирдей шарттар менен элдин колдоосуна ээ болуп келгени жаткан депутаттар мурдагы кемчиликтерди кайталабаш үчүн өзүнө мыйзамда белгиленген милдеттерин аткаруусу керектигин айтышат. Биздин көп жарандар депутаттар эл менен сүйлөшпөйт, элге отчет бербейт, элге чыгышпайт, өздөрүн берген убадаларын унутуп калышкан, 5 жылда бир жолу келет деген көп-көп мындай кинелерди коюшту да. Ошон үчүн биз ушу эгерде ошондой начар иштеген депутат болсо, иштебеген депутат болсо, алардын мандатын чакыртып алганга шарт бердик. Анткени бул коомчулуктун талабы болгон. Жаңы баш мыйзамга ылайык депутаттар мыйзам чыгаруу сунуштоо милдетин аткарышат. А бирок коомчулук үчүн азыр эң маанилүүсү чынчыл депутаттардын келүүсү экен. Тазалыктан баштаса да, тазалыктан анан өздөрү кандай сөз берип келишти ошол азыркы учурда жогорку кеңешке. Ошол сөздөрүндө туруп, ошол айткан пландарыны аткарышса. Алар ак иштеш керек, эли жутубузга пайда келтириш керек, өз үчүн кам көрө бербеш керек. Жаңы келген депутаттар эми адам карапайым калктын жашоосун ойлош керек. Анан өйдө жактагы эле проблемаларды чечербей, баарын ылдый жактан башташ керек. Элге таза иштеп бериш керек да алар, дайым эле алданып калып атпайбызбы депутаттарды шайлап алып. Үмүтүбүз чоң алардан, жаңы келген депутаттардан эл үчүн кызмат кылып беришет деп. Депутаттык мандат баякы эле болгону менен ал мандаттарга ээ болгондорду тандоодо бийлик коомго шайлоодо каалаган талапкерди тандоого шарт түздү. Айзагам Чыбекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.